Аянда алам жаңылыктары кызматта мен Жанар Атабекова. Ассаламу алейкум. Обаманын Кубага келиши тарыхый сапар. АКШ президенти Барак Обама Кубага тарыхый сапары менен келди. Бул АКШ жетекчисинин Кубага болгон 88 жыл ичиндеги биринчи сапары. Буга чейин Кубага америкалык президент Калвин Кулич 1928 жылы келип кеткен. 2 күндүк сапарында Обама азыркы кубалык лидер Рауль Кастро менен сүйлөшүүлөрдү өткөрүштү. Анын агасы Кубаны революциядан кийин жетектеп келген Фидель менен эч кандай жолугушуу каралган эмес. Барак Обама жана Рауль Кастро салтанаттуу жолугушууда бирге отуруп, биргелешкен пресс жыйын өткөрүштү. Ошондой эле эки өлкө ортосундагы сооданы өркүндөтүүнү талкуулашты. Казакстан мамлекеттик кызматтагылардын смартфон колдонуусуна тыюу салат. Today KZ маалымат агенттигинин билдиришинче, бул чара марттын аягынан тарта күчүнө кирет. Смарт сааттардагы бул чектөөгө кошулат. Мындай кадам мамлекеттик кызматкерлердин жогорку мобилдик аппараттарды жумуш учурунда жеке максаттар үчүн пайдаланып жана WhatsApp аркылуу расмий маалыматтар тарап кетишинен улам жасалып жаткандыгы маалымдалат. Мамлекеттик кызматкерлер смартфондордун үйүндө же жумуштан тыш колдонсо болот, бирок жумушка интернетке кире албай турган жупуну телефон көтөрүп келүүлөрү тийиш. Буга чейин Өзбекстанда бир катар мамлекеттик кызматкерлер жумушта телефон колдонууга тыюу салынган. Ошондой эле бул өлкөдө студенттер дагы сабак учурунда мобилдик байланыш колдоно алышпайт. Түркиянын тышкы иштер министри Эфкан Ала Стамбулда өзүн-өзү жардырган жангечти Ислам мамлекети террордук тобунун мүчөсү экендигин билдирди. Жангечтинин 1992 жылы Газиантепте туулганы аныкталды. Азыр анын шериктери барбы жокпу иликтенүүдө, деди Эфкан Ала. Стамбулдун борборунда 19 мартта болгон жардырууда 4 адам каза таап, 36 киши жаракат алган. Мерт кеткендердин 3-өө Израилдин, бири Ирандын жарандары. Жабыркаган 11 адамдагы Израилдин атуулдары экендиги кабарланды. Жекшембиде каза болгондордун сөөгү мекенине жеткирилди. Японияда мини-бор жасалды. Йокогама университетинин профессору Хидеки Танигучи башындагы адистер тобу адамдын организминен кем эмес иштеген мини-борду жасап чыгышты. Ал үчүн түрдүү органдардын клеткаларын жарата алчу плюрапитенттик сөңгөк клеткалары пайдаланылган. Кичинекей жасалма бор адамдын борусун ар эле альбумин белокторун жана ошондой эле аммиакты иштеп чыгат. Жасалма борду имплантациялоо иши 2019 жылы башталат деп пландалууда. 2006 жылы Киото университетинин профессору Синя Яманка сөңгөк клеткасын адамдын тери клеткасынан алган. Ал клеткалар инсудирленген көп функционалдуу сөңгөк клеткалары деп аталган. Натыйжада оорудан жана башка себептерден улам иштен чыккан клеткаларды алмаштыруучу ткандар менен органдарды жасоого жол ачылган. Ал эмгеги үчүн Синя Яманкага 2012 жылы Нобель сыйлыгы ыйгарылган. Петербургда Савченканы колдогон акциянын катышуучулары кармалды. Полиция украиналык учкуч Надежда Савченканы колдоп акцияга чыккан активисттерди кармады. Алар учкучка карата чыгарылган сот өкүмүнө каршылык билдиришүүдө. Орусиянын Донецк шаардык соту карап жаткан иш боюнча өкүм толук окула элек. Бирок кече Савченканын 2 журналисттин өлүмү үчүн күнөөлүү деп табышты. Бүгүн акыркы чечим белгилүү болору күтүлүүдө. Йемендеги кагылышуудан 55 киши мерт болду. Йемендеги 3-чү шаар Таизди талашкан козголоңчулар менен өкмөттүк күчтөрдүн кагылышуусунан кеминде 55 киши мерт болду. Анын кеминде 30-у жоочулар, калганы карапайым жарандар экени айтылууда. Кагылышуу Бириккен Улуттар уюмунун Йемен Исмаил Улут Шейх Ахмед сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү үчүн өлкөгө келгенин маалда болгон. Ал кагылышууга карабай чатакты жөнгө салуу боюнча кезектеги сүйлөшүүнү марттын аягына болоруна үмүт артаарын билдирди. Ирандын колдоосундагы козголоңчу кыймылы азыр өлкөнүн борбору Сана шаарында көзөмөл кылып турат. Йемендеги ички жаңжал 2014 жылдын августунан бери токтобой келет. Барселонадагы автокырсыктан 14 киши өлгөн айтылууда. 20 мартта Каталониядан Барселонага бараткан жолдо автобус кырсыкка учурап, кеминде 14 киши набат болгон. Франс пресс агенттиги маалымдагандай, калган 43 жүргүнчү ар кандай жаракаттарды алышкан. Жергиликтүү бийликтин маалымдашынча 57 жүргүнчүсү бар автобус
20 күнү таңда Валенсия менен Барселона ортосундагы жолдо кырсыктаган бийлик жабыркагандардын так санын айта элек. Учурда куткаруучулар жана тез жардам кызматы окуя болгон жерде али дагы иштеп жатышат. Маалыматка ылайык, автобуста Валенсиядагы фейерверк фестивалынан келаткан студенттер болгон. Түштүк Корея курал менен күчүн көрсөткөн душманга татыктуу жооп кайтарууга даяр экендигин билдирет. Түштүк Кореянын аскер аба күчтөрү дүйшөмбү күнү Түндүк Кореянын өзөктүк объектилерине сокку уруу боюнча аскер машыгууларын өткөрдү. Түштүк Корея кошунасы Корея Элдик Демократиялык Республикасынын эл аралык келишимдерин бузуп өзөктүк сыноолорун өткөрүп жаткандыгынан улам бул кадамга барганын жар салды. Афганистандагы аялдар түрмөсүндө жаңжал чыкты. Афганистандагы Пул-Чархи аялдар абагында кармалгандар менен тартип сакчылоочулардын ортосунда кагылышуу болду деп жазат жергиликтүү массалык маалымат каражаттарына шилтеме берүү менен Интерфакс. Анда камалган аялдар каршылык белгиси катары түрмөгө жакын жайгашкан бир нече мекемени өрттөп жиберишкени дагы айтылган. Болжолдуу маалыматтарга караганда кармалгандар күзөт кызматкерлерин барымтага алышкан. Коопсуздук күчтөрүнүн өкүлдөрү азырынча окуя боюнча комментарий бериши элек. Афганистандагы ири түрмөлөрдүн бири болгон Пул-Чархи абагы Кабулдун чыгышында жайгашкан. Мессинин тобу күйөрман кыздын бетине тийди. Окуя Вильяреал менен Барса командалары беттешип жаткан Эль Мадригал стадионунда болгон. Барса командасынын чабуулчусу Лионель Мессинин тобу атаандашы Вильяреал командасынан болушуп келген күйөрман кыздын бетине тийген. Окуя оюндун башталышында болгон. Месси топту алыстан туруп тепкен. Ал тосмодон өтүп стадиондун трибунасында отурган кыздын бетине тийген. Кыз эс учун жоготуп жыгылган, ага ошол эле жерден медициналык жардам көрсөтүлдү. Ал эми оюн 2-2 эсеби менен тең аяктады. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер аянда алам жаңылыктары менен тааныш боло алдыңыздар. Студияда кызматта мен Жанара Атабекова болдум. Алдыда сиздерди аба ырайы күтөт. Ассаламу алейкум.